Миңдеген жылдар өтсе дагы бул Нооруз майрамыбыздын өзүнүн түпкү маани, маңызы сакталып келе жатат бизге. Бул Нооруз дегендер баарыбыздын эсибизге биринчи эле ушул арча, түтөтүү, сүмөлөк, улуттук оюндар же болбосо ушул сыяктуу жөргөлөр эсибизге келсе, буну бизге укумдан тукумга кийинки муундарга улантып келе жаткан биздин асыл зат апаларыбыз бар. Анда аларды биз төрүбүзгө чакырып алганбыз. Ушул биздин бир улуттук майрамыбыздын өз нускасында сакталып Улусуна абдан бир салымын кошуп келе жатышат. Бир гана Нооруз майрамы эмес. Кыргызстан улуттук баалуулуктарын, Кыргызстан улуттук оюндарын, Кыргызстан улуттук каада салтын, үрп адатын, салт санаасын кийинки муундарга калтыруу үчүн күч аракетин жумшаган асыл зат апаларыбыз төрдө орун алган чактары. Анда эмесе мен тааныштырып өтөйүн. Бизде бүгүн сыйлуу мейманыбыз болгон Каныкей апалар насааттуу коомдук бирикмеси мейманда, анын жетекчиси Атыркүл Балбаева, ал эми мүчөлөрү Гүлнара Ниязалиева, Батыйкүл Балбаева эжекелерибиз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу таңыңыздар менен. Майрамыңыздар менен. Рахмат. Өзүңөрсүндө майрамыңыздар менен. Албетте, бул майрамда сөзсүз түрдө сиздерсиз же болбосо ушул ак элечек апаларсыз, ак калпакчан аталарсыз элестетүү таптакыр мүмкүн эмес. Келип бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Алгач сиздерге сөз берелик, Атыркүл эже, Нооруз майрамы менен алгач куттуктоо сөзүңүздү баштап кетсеңиз. Рахмат. Ушундай улуу күндө ушу ак элечек апаларды чакырып атканыңыздарга сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Жалпы эле кыргыз элибизди ушул бүгүн жадырап жайнап жаз айында ушул жер жарылып, чөп чыгып, желин жарылып, сүт чыккан мезгилде, күн түн мезгилинде ушул жалпы элеме тилек айтат элем. Ушу элибизде эң негизгиси токчулук болсун, ыймандуулук болсун, биримдүүлүк болсун, ынтымактуулук болсун. Ушул колумтонун оту өчпөй, ушул дасторконубуз жайылып, кең пейилдигибиз менен аманчылыкта жашоо сүрөлүк. Эң сонун. Анан чындыгында эле сөзүңүзгө аралчы дасторкон деп калдыңыз. Нооруз майрамында дасторкон өзгөчөлөнөт. Нооруз майрамында Кыргызстан улуттук тамак ашы коюлат. Ушул Нооруз майрамында Кыргызстан унутта калып бара жаткан тамак аштары коюлат. Ал эми мына ошол сизге суроо бергим келип жатат. Нооруз майрамында деги эле Кыргызстан улуттук дасторкону кандай болуш керек? Биринчи кабыл тилек айтып алайын. Кадырман мекендештерибиз, бүгүн жыл тогушуп, күн түн теңелип, жерге бизде Нооруз майрамы кирип келди. Ошол жаздын келиши менен жерге бизде токчулук болчу, молчулук болсун, жерге бизде бейпичилик болсун, ар бир үйдө бакыт ролоп турсун. Эми ушул ролоп турсун. Ушул Нооруз майрамында мына бул майрам илгертеден бери эле майрамдап келатабыз. Биз өзүбүз айылыбызда ушул эмелерди сактап, кошуна болгон урук тууган дегендер биригип, ушул Нооруз майрамына ааруу тилектерди айтып, арча түтөтүп, мал союлуп, дасторконго дүйүн нандын түрүнө эле канча деген тамактар жасалат. Кой союлуп, ошо бата кылып, жергебизде бейпилчилик болсун, токчулук, молчулук, жылыбыз молчулуктун жылы болсун, мамлекетибизде стабилдүүлүк орноп турсун деген ниет менен ушундай аруу тилек менен балдарыбызга кийинки муундарга ушул тилектерибизди айтып, ошол мына койдун эле этинен мына мисалы өпкөсүнөн эле өпкөдөн оолоо деген тамак жасалат. Койдун боорунан быжы жасалат. Ичээгисинен эле канча деген беш колго өрүп, ошонун момунда ичине май салынып, жакшынакай бир аруу жакшынакай даамы тамактары жасалат. Май талкан деген бул кыргызыбыздын каада салтынан келаткан тамак. Сары май, сүт кесме түрдүү мүнөп айта берсек, улуттук каада тамактар түрдүү, ар түрдүү түрү. Ошол даамдарыбызды коюп, дасторконубузду жайып, аруу тилектерибизди айтып, ага тууган колоң кош айлап багыз биригип, дасторконду жайып, мындан кийинки биз өзүбүздүн ушул балдарыбызга, кийинки муундарга ушул унутулуп аткан каада салттарыбызды, кыргызыбыздын улуттук тамактарын элге жайылтуу максатында ушундай бир Каныкей апалар насааты кыргызыбыздын каада наркын, салтын билдирүү менен ушул телеканалга кетирип отурабыз. Ушул жергебизде дайым бейпилчилик болсун, дасторконубуз нанга толсун, мамлекетибизде бейпилчилик болсун, эл аман болсун, журт эсен болсун, ар бир үйдө кут береке орноп, рыскы орноп турсун.
Айтканыңыз келсин. Ушундай жакшы каалоо тилектердин көп орундалганы бул Нарыс майрамы болот эмес пе? Нарыс майрамынын эң негизги бир азыгы десек болот, көптөн күткөн тамагыбыз бул сүмөлөк болот эмес пе? Муну Нарыста гана жейбиз, Нарыс бүткөндөн кийин бул токтобойт. Ушул сүмөлөктүн тарых таржымалына токтолуп өтсөк. Кулара жеке сизге кайрылсак. Бул сүмөлөк бул кыргыз элине таандык, андан сырткары Орто Азия элинин да таандык бул даам тамагыбыз. Бул сүмөлөктүн тарыхы абдан бир тээ алыста жатат да, кылымдар бою келаткан ушул бизге чейин келди сүмөлөк. Сүмөлөк ушул баягы биз айтабыз да, айдан аман, жылдан эсен чыгалы деп элибиз аябай тилек кылган. Айдан аман, жылдан эсен чыгып, кыш кетип, ушу аман аман кала калдык ушу мурунку убакта биз кыш абдан ызгаарлуу, суук, кар катуу жааган, калың жааган ушундай замандар болгон. Ошондо элибиз ушу айдан аман чыгалык, жылдан эсен чыгалык деп анан тилек кылышкан. Анан ошондо баягы жаз келген кезде бай элибиз мына жылдан эсен чыктык деп ушунчалык кубануу менен кабыл алышып, мына баары ошо баягы жер жарылып сүт чыгып, жер жарылып чөп чыгып, желин жарылып сүт чыккан кезде ушунчалык баягы эл дагы, кыргыз элибиз дагы жанданып, сүйүнүп ушул майрам кылышкан. Ушундай кубануу менен, толкундануу менен анда эмне биз бүт айыл айыл болуп майрамдашкан, чогулуп майрамдашкан. Ошондо көрдүңүздөрбү? Ынтымак бар болгон, ыйман аябай бекем болгон, улууларыбызды сыйлаган, жаштарыбызды урматтаган сакалдуулар. Ошондой ынтымактуу кезде сүмөлөк мына бул жалпы элдин даамы. Ошол жалпы бир айыл болобу ошолор даярдашкан. Бул сүмөлөктү даярдаганда дагы караңыздарчы. Бир 11 күн бул буудайды жакшы терип, тазалап, жууп анан өндүргөн экен да. Өндүрүп анан 11 күн болгучакты ошону тиги күндүү жерге жайып, жылуу жерге жайып, карап, ошону бир киши гана карачу экен да. Көпчүлүккө мындай көрсөтпөй, жакшынакай өндүрүп күн бар жерге. Анан баягы 10-11 күн болгондо баягы 4-5 сантиметрдей өнөт экен. Анан ошол кезде анан отун, казан отундарын баарын даярдап, биринчи баягы тилек тилеп апаларыбыз куймак куйган экен. Майды ысытып, куймак куюп, ошол куймак куйгандан кийин анан ошол майына анан баягы сүмөлөктү башташкан экен. Сүмөлөктү ошол 6-7 жолу ошол сууга чылап алып, аябай эзип-эзип, ошол суусун, буудайдын суусун коюп, кошуп, анан баягы элде эмне тамак болсо, эмне даам болсо ошолорду кошкон экен да. Ошолорду анан аралаштырып отуруп, баягы аралаштырган сайын тилек айтып, мындай баягы өрүк, мейиз, таттуулар жана набат деп коет экен. Анан ушундай бир жакшы элде эмне даам болсо ошону кошуп туруп, баягы тилек айтып туруп, анан даамда тиги баягы аябай ошо аралаштырып отуруп ышырат экен да. Буга таш да кошулат экен. Анан ошо аралаштырып отуруп, анан бышырып 6-7 саат болобу, түнү менен бышырып отуруп, анан баягы 6-7 саат баягы жаап коет дагы. Анан даяр болгондо анан баардык отуруп алып, анан тилек тилеп алышып, анан ушу чыпалактын учу менен анан ооз тиеткен. Карабайсыздарбы? Ошол эми канчалык даам болду, ошол тамагыбыз канча азбы көппү, ошол отурган элдин баарына жетсин деген ниет да. Ошо баардык адамдар ушинтип колун чыпалагы менен ооз тийишсин депчи. Бул кандай сонун, бир кандай ынтымак ошо кезде. Мына ошол кыргыз элимдин ошол жөрөлгөлөрү, ошол жакшы нерселердин баары ушул убакка чейин сакталып келатат. Мына ошо кезде мына биз да ошону урпактардан урпактарга биз ошол Нарыс майрамыбызды даңазалашыбыз керек деп ойлойм. Сонун. Атырлы же бул Каныкей апаларынын саат тобу ар бир эле кыргыздын улуттук майрамын өткөрүп келишет. Сиздер бул Нарыс майрамын кандай өткөрүүдөсүздөр, кандай өткөрөйүн деп турасыздар? Эми мен кичине Каныкей апалар насаатын боюнча кичине түшүнүк кылып коеюн. Бул негизи биз ушул апалардын насааты мына кылым караткан
tarihimiz, ruhani baylık, devletlerimiz, nark nesilderimiz, ürp adatlarımızdı bir toluktap, oşon elge jetkizeli, arkabızda ösüp keletken urpaktarga kaltıralı degen maksatta oşo tüzülüp, azdır köptür, oşul elibizge kızmat kılalı dep kele jatkan toppuz. Ar bir mayramdarda jakşı özübüzdün ülüşübüzdü koşup kele jatabız. Emi bul Norus tuuralu dagı kichine bul Gülnaranda koşumçalap toluktap koyoyun. Sümülük. Sümülük bul negizeli Norus mayramı jalpele kırgız elin эмес башка улуттарды дагы бир ынтымакка чакырган, биримдикке чакырган, токчулукка чакырган бир башкача майрам экен деп айткым келет да. Себеби дегенде, мисалы үчүн биз 70 жыл бая совет доорунда бул майрам майрамдалбай калган да. Майрамдалбай калды. Кийинки мына 1991 жылы жогорку кеңеште кабыл алынып, ошол президенттин атайын расмий чечими менен ушул күнгө чейин майрамдалып келе жатат. Ошол 70 жыл майрамдабай калсак дагы баягы кыргыз элинин өзөгүндө бар экен да бул каада салттын, майрам кандай тартипте өтүш керектиги. Мен ошондо абдан таң калганмын. Биринчи өткөндө абдан бийик деңгээлде өтүп, баягы алты бакан селкинчектер орнотулуп, тулга асылып, тулгага ушул бир тайдын этип аткан казандар асылып, мына ошого бая биринчи сүмөлүктөр бышылган эгемендикти алгандан кийин ошондогу мына бир тай казан деген эмне? Ошого ылайыкталынып буудай өңдүрүлүп, анан ошол буудайды мына апалар канча деген апалар ошол экин өткөзүп, жанчып, ал сок билектен өтүп, анан суусуна жуулуп, ошол чыккан суу менен ана бизде ошондой бир кайнатканга мен өтөт маани бердим. Эч бир набат, өрүк, мейиз кошулбаганда бир башкача рецепти бар экен. Ошол кошулбай буудай менен гана жанагы биринчи жыт чыгарып май токош жасалган майга бышырылган мен сүмөлөктү көлүп бышырып келе жатабыз. Даамын даамдасаң эми бал кошуп койгондой да. Мынакей. Бул өзүнчө бир чоң буудай менен ошол суудан эле жаралган тамактын түрүнүн даамын айтпай эле коёлу. Анан бул жерде эң негизгиси 12 саат кайналып жаткандагы бир 5-6 алапа эмес, ошол жерде мисалы үчүн айылдын ичин алып коёлу. Айыл ичиндеги ак сакалы болобу, көк сакалы болобу, бардыгы келип, ошо жашы болобу, карысы болобу, ошол айландырып, тилек айтып, кол тийгизишкен. 12 саат деген оңой саат эмес, чынбы? Ошол кезде тилектер айтылганда бардыгы жагманды айтпайт да. Ошо өлкөбүз өссүн. Ушу бир туугандар ынтымактуу бололу. Элибизде болсун, жерибизде болсун деген кандай сонун тилектери. Мына баягы ошол тилектер айтылып, анан баягы бышкандан кийин жаап кайра демделип, кайра 12 саат демделет экен. Мына ошондой бир суткалык убакыт кетип атпайбы. Ачаарда дагы ошол айылдын ак сакалын жанагындай майне деген апаларды алып келип, анан ушул жерге Куран окулуп, ата бабаларыбыз көзөтүп кеткен ата бабаларыбыздын арбактарына Куран түшүрүп, анан ачып, ошол чыпалак менен даамдашкан экен. Даамдап, ошол айылда канча адам болсо, ошонун баарына таратылган. Бардык ошо жакшынакай тилектер менен айтылып, ушундай эме менен өтчү, ошол эле тамак менен эле чектелип калбастан кыргыз эли бул оюн зоок менен, жаракындай ыр күйлөр менен улуттук унутулуп бараткан оюндар менен азыр ушул Норустун аркасы менен жанданып атпайбызбы? Ошол оюндардын коштоосу менен түнү менен ырдалып, түнү менен селкинчек тебилип, түнү менен ойноп, күндүзү болсо жанагындай көк бөрү тартып, эр ордарыш деген сонун атка эр азамат жигиттерибиз ойноп, кыздарыбыз болсо селкинчек тээп, жанагындай жоолук таштамай деген сонун оюндарыбыз бар эле. Ошондой ак чөлмөк ошолордун коштоосунда өтүп келе жатат. Мен абдан ыраазымын. Ошону менен бирге ушул 2009 жылы Норус майрамы адамзаттын баягы материалдык майрам эмес, материал эмес, ушул ЮНЕСКОнун тизмесине баягы руханий мурас катары кабыл алынганда да мен өтө кубанычтамын. Муну менен дагы бул элибиздин дагы баягы каада салтыбыздын ыйыктыгы, каада салтыбыздын арттуулугу, ырым жырымдарыбыздын бийиктиги бул жерде дагы даңкталып атат деп айтат элем. Эми Норус майрамы ушуну менен токтобойт. Бул баягы айтат элем, кыргыз эли негиз эле биз көчмөн элбиз да. Көчмөн элден жаралган жан дүйнөбүз менен, жүрүм туруңубуз менен каада салт
жаралды да. Ошол жүрүм турус менен айлана чөйрөбүз, жаратылыш менен камтылып жана ырым-жырымдар камтылган нарт насилдерибиз, мынаны кийип турган улуттук кийимдерибиздин баары ошол доордо калыптанган. Ошол калыптанган нерсе ушул бүгүнкү күндө дагы мына 22-нчи кылымдын башында турабыз, 21-нчи кылымда. Ошондо дагы мына ошол кайра ошол кезде бир булак болуп турган болсо, азыр жылдан жылга дайрага айланып баратат деп айтылам да. Мынан бул Нооруз майрамын сиз айтып өтпөдүңүз, эгемендүүлүк алгандан кийин көңүл бурулуп жакшы майрамдалып калды депчи. Анан бунун аталышы негизи бизге кыргызча эмес деп деген дагы болжомолдор бар да, анан негизи Нооруз майрамынын түп нускасы аталышы мурун кандай майрамдалды эле аты? Эми мурун бул Нооруз майрамы биздин баягы тарыхыбызда айтып тарыхчылар айтып келатышат, 6-7 кылымга таандык деп. Ошол фарс тилинен алган Нааруз. Нау деген бул баягы жаңы, Рус деген бул күн деп. Ошол кезде мына күн менен түн теңелген 21 март биздин баягы календарлык эмебизге алганда да ошо төп келип, ошол кезде кадимкиде мына кышында жер тоңуп, анан баягы чилде чыгат деп коет го, мына чилде чыгып, жаратылышыбызга, жерибизге жылуулук пайда болуп, күнүбүз да ошол огунан жылып, күн менен түн теңелгендеги бул улуу майрам деп мына ошол ата бабабыздан бери байрамдалып келе жатат. Ошол фарс тилинен калган мына Нааруз бүгүнкү күнгө чейин өзүнүн жоготпой дагы алыска алыска келечекке келечекке баягы агым таштап келатат деп айтат элем. Анан апа, бул Нооруз майрамы дагы бир нерсеси жакшы жагы кыргыздын улуттук баалуулуктарынын ичинен кыргыздын улуттук кийимдерин даңктаганга дагы жакшы бир мезгил, жакшы майрамдын катарын толуктайт. Мына сиздер кийип турган бул кыргыздын илгерки кийимдерине кирет окшойт, э? Өзүңүздөр кийип турган кийимдер тууралуу дагы бир баяндап кетсеңиз. Эми биз бул кийимдерибиз улуттун илгертеден берки биздин аталары, апаларыбыз кийген, аталарыбыз кийген улуттук кийимдерибиз. Мына элечек тууралуу айтсак, бул элечек деген башка элде бул элечек жок биздикиндей. Мына кыргыз элибизде бизде урууда ар бир уруунун ар бир аймактын элечектери өз өзүнчө. Мына биз деген түндүк аймакта аймакбыз. Мына биздин элечектерибиз мына оромо эмеси боюнча мына мындай үчөбүздүкү мына түндүк аймак. А түштүк аймактыкы башка оролушу, кооздугу, жасалышы боюнча бири биринен айырмаланып турат да. Мисалы белдемчилерибиз бар, мына бооки сайылган белдемчилер, мына илгерки мурунку чоң энелерибиз, тайнелерибиз мурунку мындак адамдар сайышкан. Мына ошол сайма ошонун эмесинен өңүн да түсүн да өзгөртпөй ушул муунга мына келип жетип атат. Мына бул жасалган мына белдемчилерибиз мына мурунку саймалар, мына жиби да мурунку. Мына ушул күнгө чейин сапатын өңүн эмесин тиги түсүн жоготпой ушул күнгө чейин сакталып келатат. Биз эми ушул кийинки муундарга ушул мына азыр жаштарыбыз кичине батышты туурап, арганда эмелер туурап, өзүбүздүн улуттук кийимдерибиз көп кичине унутулуп баратат. Анан ушул каникей апалардын асааты биздин ушул өзүбүздүн нарк улуттук кийимдерибизди, улуттук тамак аштарыбызды элге жайылтуу максатында ушул мындай чогулуп ушундай бир эмени эметип атабыз, топтоп атабыз. Анан мына ушундай мынакей тойлордо кыз узатканда, келин алганда мына апалар бизге окшогон байбичелер тойдо отуруп ушул улуттук кийимибиз менен балдарыбызга бата берип жакшы насааттарды айтсак бул жаман эмес да, жакшы нерсе да. Анан эми мындан азыркы кийинки жаштарыбыз ошол кыздарыбыз ыймандуу болсун, анакы узун жакшынакай кийимдерди кийип, узун элечектерди эмелерди кийип, сайма топулар, үк топулар деген бул кыргызыбыздын эмес, кыздарыбызга беш көйкүл чач өрүп анын эмеге чейин, кырк өрүм чачка чейин анын өзүнчө тиги кеп такыя деп аны кийген, андан кийин дагы башка, анан кызды узатарда дагы башка өзүнүн эмесин чечип, андан кийин анан узаткан элечегин берип мына узаткан. Биз илгертеден берки сакталып келаткан бул улуттук кийимдерибиздин наркын сактайлы, андан кийин ушуларды кийинки муундарыбызга өткөрүп берибизге биз өзүбүз мураскорбуз, ушуларды өткөрүп берели. Сиздердин да ишиңиздерге ийлик каалайбыз. Мына ошол өзүңүз айтып кеткен улуттук баалуулуктарыбыз, улуттук кийимдерибизди бизге, жаштарга, кийинки муунга, Кыргызстандын келечек ээлерине өткөрүп, аларга үйрөтүп, таалимиңизди, тарбияңыздарды берип, ак батаңыздарды берип жүрө бериңиздер. Ар дайым ак келечегиңиздер башыңыздардан түшпөсүн. Дагы да болсо жакшылыктардан, майрамдардан жүз көрүшчү күндөр бар дейлик.
Ыраазычылык билдиребиз сиздерге. Рахмат. Ушул улуутубуздун улуулугун баалап келип, ушу бизге кийинки жаш муундарга ушундай улуу мурасыбызды таңгазалап келген биздин ак элечек асылзада апаларыбызга ишиңиздерге ийгилик демекчибиз. Бизге ушул үйрөтө турган сиздер үйрөнө тургандар биздербиз. Анткени элибизди айтып атат эмеспи, миң жашасаң миң үйрөн депчи. Ушундай сонун майрамыбызды дагы көркүнө чыгарып жүрө бериңиздер. Бүгүнкү күндө дагы Нарыз майрамы деп жакшы белгилеп алалык. Силерге ийгилик, дагы да болсо биз Каныкей апалар насаты тобу менен дагы да болсо жүз көрүшчү күндөрүбүз бар. Анткени бизден биз үйрөнчү нерселерибиз абдан көп деп айтмакчыбыз. А бизде мына ошол төмөндө айтып өткөндөй төрүбүздүн сыйлуу меймандары болуп Каныкей апалар насаты болду. Анын жетекчиси Атыркүл Балбаева, мүчөлөрү Гүлнара Ниязалиева, Батыйкүл Балбаева жекелерибиз. Ал эми таң кести мына ушундай эле жакшы маанайда өз көрсөтүүсүн андан ары улансын. Бизде дагы сыйлуу мейманыбыз бар. Бир нече көз ирмемден кийин мына ушул куттуу студиядан көрүшөбүз. Кайрадан маекке сиздерди дагы дидарлашууга сиздерди дагы чакырабыз.